кээ бир учурда адамдар күнөө кылбай деле күнөө жазыла берет. Шейх Утеймин рахимахуллах мындай дейт. Биринчи бөлүгү бар. Бул күнөө кылгызы келет, бирок ошол күнөө кылганга аракет кылса дагы ошого күчү жетпей калат. Ал келбей калат ал күнөөнү жазышка. Бирок ошол күнөөнү кылбаса дагы ал адамга күнөө жазыла берет. Кадимки ал күнөөнү кылды дегендей. Буга далил пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат: эки топ мусулмандар кылычтары менен бири-бири менен чабышса, өлгөн дагы, өлтүргөн дагы тозокто дегенде. Өлтүргөн белгилүү, ал эми өлгөнч өлтүрүлгөндүн эмне айыбында. Себеби өлүп калган адам дагы аны өлтүргөнгө аракет кылып аткан. Болгону күчү жетпей калды. Мына ошондой эле адам кээ бир учурда күнөө ишти кылайын деп, бирок ошого алы келбей калса дагы күнөө жазыла берет. Кандай коркунучтуу. Экинчи бөлүгү бар. Күнөө ишти күчү жетпей таштайт, эч кандай себептерин кылбастан эле. Биринчисинен айырмасы, мисалы, бир уурулук кылайын дейт. Адамдардын көрүп калышынан сезгенип токтотуп калат. Эгерде көрбөй калса уурдап калмак. Адамдарды байкап калды да токтотуп калды. Буга да күнөө жазылат. Эгерде андай мүмкүнчүлүк болуп калганда ал уурдамак. Ошо адамдардын бул бир мисал да күнөөнү жазай берет. Ниетинде себеби уурдамак эле. Болгондо мүмкүнчүлүк болбой калды. Кээ бир адам арак ичкиси келет, бирок арак ичейин акча жетпей жатат. Же арак ичкенге адам таппай жүрөт. Мына ушундай учурда ага ичти деген күнөө жазыла берет. Болгондо эмнеге? Алы жетпей атат ал нерсеге. Алы жеткенде аны кылмак. Үчүнчү түрүндө ошол күнөө кылам деп артынан сооп жазылат. Бир күнөөгө аракет кылып, кам кылып, анан Аллах таалам үчүн ошол күнөөнү таштайт, күнөө кылуудан баш тартат. Бул учурда сооп жазылат. Хадисте айткандай, хадис кудусте, ал чындыгында мен үчүн таштады дейт. Көрдүңүзбү? Ал кылган мүмкүнчүлүк бар эле, бирок Аллах тааламдан корккондугунан таштады. Бул учурда сооп жазылат. Сооп кылбаса дагы күнөө кылам деп барып сооп жазылды. Төртүнчү бөлүгү бар. Оюна келген жок андай күнөө. Уурулуктагы, зына кылыштагы, арак ичиштагы, бул мындай учурдага сооп да жазылбайт, күнөө да жазылбайт. Ниетинде күнөө кылыш деген нерсе жок. Мына ушул нерсени түшүнүп алалы туугандар.